Бүгүн сиздер менен талкуулай турган негизги тема жаштардын тарбиясы жөнүндө сүйлөшөбүз. Эң негизги мына интернет деген бир бале бар, телевизор деген бар. Ну, буга контролдук кыла турган ким бар? Эгерде жакшыча колдонсо, бычак тамак жасаганга керек, койду, малды сойгонго керек. Интернет ошондой эле биздин күнүмдүк жашоодогу жаштар үчүн, билимдүүлөр үчүн, илимдүүлөр үчүн керектүү нерсе. Ата энелер Москвага барат, балдарын карабайт. Ушул ата энеси Москвада болсо, башка ата энелерге салыштырмалуу бала өксүк болуп чоңоет. Эң биринчи ушундай жыйналышты депутаттар менен министрлерге өткөзүш керек. Негизги проблема биздин аялдарда, себеби биздин аялдар азыр эркектер менен тең болгонго аракет кылат, эркектер менен тең талашып иштешет. Коомдун бузулушунун дагы эң биринчи себепкери бул эркек кишилер болот. Эркек кишилер, коомдогу жалпы эркек кишилер. Эмне себептен? Себеби үйдү деле алайлы, кичинекей бул мамлекет, а мамлекеттин, үйдүн тирөөчүсү бул ата болуп эсептелет.